Шамыштай аксаты. Каралдым бала белде дейт, каты күн эже менде дейт. Анда жоопту берели эже, угуптур эми сен эми. Жолдо калган аялдар сизге жол көрсөтүп береби. Каралбай калган кыздарын кабылан төрөп береби. Ар жерде жүргөн алсыздар арыстан төрөп береби. Биз тийген ошол эркектер башкадан бакыт издесе, анда бизге эмне кереги? Жетелек би же сизге бүгүнкү күндүн кабары. Азыр Какен акын айткандай, арт жагынан карасаң Аргынбайдын аялы, маңдайынан карасаң Маратбай кем баягы. Аялды туурап эркектер же ал кубаттан таябы. Кенийлердин тукумун же эже гейлер бийлеп калабы. Душмандар келсе жооп берчү, муштумдар кайда түйүлгөн?
мырзалар алсыз замана эже муңзар болду үйүлгөн. Арак менен пивого ашказандар киринген. Кырк чоро патриоттор деп кыздарга батыр түрүндөн. Кыргызмын деген куру сөз эже кырк кыз деле коркпой сүрүнөн. Кан черкек жүрөт арада эже катындын кейпин кийинген. Жердесиңер айдасыңар, жаманда болсо мейле пайдасы бар. Таланыңды таласаңдай тунчукпайсың, кыргыздын жигиттери кайнасыңар. Эркектер эсиз деп жоктонуңба, эсиз кыз ушул сөзгө токтонуңба. Маңызын билбедиң го жигиттердин, манасына сөз тиет деп коркмодуңбу, манасына сөз тиет деп коркмодуңбу. Чуркагандыр энең деле, атасыз кулап калар кемең деле. Тоо жүрөктүн эрлери эмес болгондо, 90 бала жөн жеринен өлөр деле, 90 бала жөн жеринен өлөр деле. Алдагы сөздөрүңдү ачып берем. Эрлерди жаман десең жашып келем. Мыйзамы ушул турап бул жашонун, мышык майга жетпей жүрүп сасык деген. Мышык майга жетпей жүрүп сасык деген. Андай сөздөрүңө топурак сал, аргымактын арасында котурат бар. Көйрөң кыз жигиттердей теңиң албай, көзүңөн учпаса экен осурак чал, көзүңөн учпаса экен осурак. Ырларың болду башкача эже, ыйманың болду таптаза. Жашырып эмне кыламын жаман дейм да жакпаса. Жакшырлар чыкмак оозумдан, алар жаздыкты сүйүп жатпаса. Жакшы кептен айтмакмын, кендеримди казбаса, жерлеримди сатпаса, тендеримди сактаса. Токсон бала соо жүрмөк эже, тоң жүрөк эрлер атпаса. Айкөл калыс манастай бир өдөң боло албады. Сөз тиет деп атама кызык болду эжемдин манасты мисал салганы. Жаман дебей манасты майдаланып бузулду урпактары балдары.
Менеме сөздү Манаска эже тийгизип жатат балдар эй. Мырзаларга бул күнү мен элең эмес, Манастын эже тарынып жатат арбагы. Билсеңиз эже эркектин азыр бир аял эркек онунан. Жесир аял көбөйүп эже жер тайбаса экен огунан. Жалгыз жүрөм ай карап эже жакшы эркектин жогунан. Мекен сөзүңүз эже куйгандай бекем монолит. Жарыгың айча боло албайт азыр эркектин баары фонарик. Эсти ырдан ырдачы эже элге тарап кетпесин эфирдин баары санарип. Ошол чалды айтасың эже, даратты бузган сөздөрдү, давай не будем айткан сөзүң себеп беле. Кыргыз кызган орус негир керек беле. Жаман десең биздин өзүбүздөн мырзаларды, башка өлкө жакшы эркегин берет беле. Башка өлкө жакшы эркегин берет беле. Баракелде, баракелде.